Таш-Рабатка даярдык. Тайрак батыр жөнүндө фильм тартылган атат. Ильич байке главный ролдо. 1-февраль 2021-жыл. Урматтуу жалпы жurt, мына биз Нарын областтык Муратбек Рыскулов атындагы академиялык драма театрынын жалпы мырзалардан турган тобу, жамааты чогулуп алып, ушул кыргыз элинин сыймыгы болгон жакшынакай сыймыгы, биздин 19-кылымдын улуу адамдары болгон Тайлак баатырдын бир элесин чагылдырып коелу деп, жалпы коллектив, жалпы жамаат ушул Таш-Рабат жергесине кетип баратабыз. Кудай буюрса, ишибизге ийгилик жаратабыз деген ойдобуз. Кана, жигиттер! Тебетейлерди көтөрүп койбойсуңарбы? Коеюн. Деген чеп эле болот окшойт э. 1000 күнгө теңелгис бир күн бар, ошол күндөрдүн дагы бир күнүндө Тайлак баатырыбыздын тарыхый бир фильмин тартканга мына бул жерде жыйылган жык шыйма жигиттер турабыз. Кудайымдын кулагы сүйүнсүн. Берекелүү Теңир тоо жергеси. Жигиттер, Муктар аке, келбейсиңер бияка, барыңар. Мени уккула. Мени уккула. Баатырлардын образы. Аке, Таш-Рабаттын ичи. Балдар даярдык көрүп атат буюрса. Эми шептеп сүйлөсүн жок эми өзүң. Келиңиздер, урматтуу туугандар. Бүгүн бир тарых күн баштап атабыз. Азыр эми урушуп талашпай, ар ким өз иши менен алек болуп, бирибизге бирибиз замечание айтпай, режиссер кандай десе ошондой кылып, анан алмашса, бул детальный кылып бөлүп келип баратканда алмашып мындай баарыбыз тең мындай баягы темперамент менен иштеп, эртең кеч кылбай аман эсен бүтөлү. Азыр башын Кенжеғұл байке. Ой, Кенжеғұл байке. Азыр аксакалыбыз мына Шеке Куран окусаң, Куран окуп туруп анан биз мындай баштайлы. Так, туугандар, мындай азыр. Бу эшик тоскон, кылыч найзаган окшош кийимдер. Бу шаардан келген калкандардан 6 калкан, ошолордон найза алып эшик тоскондор эмелер. Бөлүнөлү. Сырттан келген делегациянын начальниги Мурат байке. 5 киши керек ака, 5 киши. Мурат байке, Азат бу тондодон. Сырттан келишет. Бу Данияр байке, Кенжеғұл байке. 6 жигитти кылыч найза менен, 6 жигит. Шырдакпы? Бекболоттор баштай менен. Келдиңиз да? Учасыңар, келип туруп, бул жерге токтоңуз. Сиз туруңуз. Анан ошол ордуна отуруңуз. Босого отурамбы дегенде, э? Мындай келсең, мындайраак отурамбы деген. Карап коюңуз. Ошону бирөөсү алмаштырбайсың, ошонун эмеси болсун. Советник болсун Мурат байке. Ынтымакка келели. Ынтымагы бар элдин ырыскысы мол болот. Анан эң негизгиси биякта бир дагы аял заты жок, жалаң эркектердин курсагын тойгузат Эминжан аке. Так, тишина! Так, все, молодцы. Снято, дубль кадр бияктан. Ошол тараптагылар эркектер. Эме, костюм жок, моя костюм биякка. Дым деп коет муну, дым. Түрүн билем да. Ал тиги эмесине карап, кээде Ал явный эле жанагы. Кач, кач, Байке, эки жокерди тартып кой. Кара, Нурбек байке. Ой, ой, ой. Болот, Айбек. Аты? Анан эме, шеф. Барганда ичине мындай. Жаман. Ооба. Так, приготовились. Есть. Начали! Алас, алас, алас. Алтынбектен калас. Мурат Төрөевич Татай. Алтынбек! Алтынбекти тыкып койчу. Үстүнө эле Медимакия, процесс кандай азыр? Азыр эме кылабыз, короче, атчандар келатат. Могу жерде элдер толпа. Тозуп алабыз, киргизебиз. Ошол эле. Конокторду тозуп киргизебиз. Иә, болду, байлабыз. Эмече? Тетигин үстүнө дагы ошо желдеттерден жиберип койсоңор жакшы болот эле. Жок, бияктан калган. А, тигине тияка бар да? Иә. О, аталган. Монун үстүнө барбы дагы? Начали! Все, начали! Ушул жерлер үчүн ар башка алыстыгына, сууктугуна карабай келишет. Биз болсо ар башыда жашап туруп же болбосо нарында туруп ушундай баалуу тарыхый жерибизди кээде мындай баалабай да калган учурларыбыз болот. Калыстыгы калкагар тоодой карларды укпасак, жолду билген көрөгөч көсөмдөрдү ээрчибесек. Сизге жагып атабы? Сиз каяктын тургуну болосуз? Ушул айдын тургуну. Бул кайсы районго калайт? Ат башы району. Кино жагып атабы? Бул жерде эмне кызмат кылып атасыз? Роль ойноп атасызбы, массовка? Роль. Ошо катышуучуларга кандай каалоо тилек тилейсиз? Өркүнүңөр өссүн ошо кыргыз. Ушул кино жылдызы ушинтип өзү.